Жайыттарды жана мал чарбачылыгын жакшыртуу багытында бир нече жылдан бери Кыргызстанда ветеринардык палата институту киргизилген. Айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмү ушул ветеринардык палата менен тыгыз иш алып барып жаткан учуру. Анткени ветеринардык палата институтунун эл арасына сиңиши көп аракеттерди жана иштиктүү пландарды талап кылат. Айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмүнүн директору Майрамбек Таировдун айтымында, ветеринардык палата КМШ өлкөлөрүнүн арасында эң алгачкылардан болуп Кыргызстанда статуардык орган катары иштеп баштады. Учурда өлкөдөгү ветеринарлар менен тыгыз иш алып барып баштаган ветеринардык палата кызматкерлеринин айлык акысы, өткөрүлүп жаткан түрдүү окуу семинарларын каржылоо иштери жүрүп жатат, дейт Майрамбек Таиров. Ветеринардык палата бул канчалык тез бутуна туруп, тез ишин алып кетсе, демек бизге жана ветеринардык кызматтардын жакшырышына жана биздин дасторконубузга ушу текшерүүдөн өткөн эт, май, сүт коюлат деген сөз да. Ошол максатта азыр бул статуардык орган бул жаңыдан түзүлүп, башында коомдук уюм катары мына жакын деле былтыр мыйзам кабыл алынды, ветеринария жөнүндө быйыл толуктоолор киргизилди. Ошол жерде ветеринардык палата бул жеке ветеринарлар менен түздөн түз иштей турган, аларды каттоого ала турган, алардын билим стандартын карай турган уюм болуп калат да. Билим берүү жана айыл чарба министрликтери ветеринардык палатаны түзүүчүлөр болуп эсептелет. Акыркы 2-3 жылдын ичинде ветеринардык палата эл аралык уюмдар каржылаган долбоорлор аркылуу өз эрежелерин бекитип, туруктуу база түзүп алган, дейт Майрамбек Таиров. Буга чейин республика аймагында жекече иш жүргүзүп келген ветеринарлар ушул палатадан каттоодон өтө башташты. Адистердин айтымында бул ветеринардык палата жана жеке ветеринардык адистер бирикмелери бири бирине көз каранды эмес кызматташа турган орган болуп саналат. Бара-бара ветеринардык палата мыйзамга ылайык жеке ветеринарларды окутуу жана кайра окутуу боюнча стандарттарды даярдайт жана алардын сакталышын камсыз кылат. Ветеринардык палата жеке ветеринардын ишине кепилдик бере турган негизги мекеме болот, дейт Майрамбек Таиров. Ветеринардык палата менен биз узак убакытка чейин буюрса кызматташабыз. Анткени азыркы аткарылып аткан долбоорлордун алкагында дагы булардын атайын аткара турган иштерине, жеке ветеринарлар менен иштей турган иштерине атайын каражаттары каралган. Анан азыркы мезгилде дагы жаңы долбоорлор болгон атат. Алардын бюджетине дагы ветеринардык палата менен иштөө жагы каралган. Эми ветеринардык палата эми жакынкы жылдары ушул жеке ветеринарлар менен ишти күчөтөт. Алардан түшкөн акылардын эсебинде дагы өзүнүн бир топ аткара турган иштерин өз алдынча каржылайт. Бирок жакынкы бир 4-5 жылдын ичинде ушул долбоорлор тарабынан дагы колдоо улана берет да. Айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмүнүн директору Майрамбек Таировдун айтымында, ветеринардык палата кызматкерлери бүгүнкү күндө райондук жана облустук деңгээлдерде кызуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүп, атайын тиркемелер иштелип чыгып, ветеринарлардын автоматташтырылган электрондук базасын түзүшкөн. Ветеринардык палатанын алдыга койгон максаттары жана аткарыла турган иштери чоң болгондуктан, алар айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмүнөн сырткары да башка донорлор менен тыгыз кызматташтыкта болуп, бардык багытта иш алып барышууда.